Так, бул Көк-Жардагы тренажерный зал. Илгерки менден калган тренировкалар экен да. Интернеттеги Хамза деген сенсиңби? Кана, штанга эле көтөрөсүң, көтөрчү, живой көрөлү. Ай, молодец, молодец. Бул негизи оор штангалар, советский. Оор, действительно мындай сапаттуу штангалар да, азыркы кытайский эмес. Өз күчүмдү сынап көрөйүнчү. Менде силердей килтейген бучуң болбосо да, мени тарамыш. Айнелиңе чыксаңар, лүбөңарды чаап чоң го. Мына, могул Хамза инимдей здоровый, накачанный, гора мускулов болгуңар келсе, дал ушул спорт залга келгиле. Адреси город Бишкек, Жеңи жок көчөсү 42. Именно ошо Хамза менен тренировка кылам десеңер, абонементский запись 2 эле миң сом айына. Келгиле, азыркы поколение өсүп келаткан. Келип бучуңарды өстүргүлө, здоровый жигиттерден болгула. Бул Султан спорт клубуна келгиңер келсе, бул сырткы көрүнүшү. Көк Жардагы микрорайон, мечиттеги кольцевой. Моундай көчө менен келесиңер, Жеңи жок 42. Сырткы көрүнүшү ушул. Келгиле, жазылгыла, катталгыла, здоровый образ жизни ведите.